Ошондо каныкей, атаңдын көрү куу дүйнө, сары торпок сайга кууп салганын. Каныкей, жеңең карачы, кер торпокту сойгон жок, сыйырды да энеси кир торпокко тойгон жок. Атаңдын көрү карынбай, кир торпогун берген жок, айланып мында келген жок. Каныкей ыйлап турганда, атаңдын көрү куу дүйнө өзүнөн өзү дем берип, көздөн аккан кандуу жаш кайрылып арчып ал деми. Мына ошондо каныкей кайраттанып кал деми. Ыйлап турсам буркурап, бел байлаган белим жок, ой, жеңекең, ыйлаба деп жубатып коючу. Берерим сыргак шерим жок, Айкөл Манас көзү жок. Атаңдын көрү дүйнө шок, абыке көбө шалтарам, төмөн азыр баспасын. Чыркырап ыйлап турганда, курмандыкка чалбасын деп. Ошондо каныкей акыл ойлоп ойлонуп, арыстандай кондонуп, ажыдардай толгонуп, кайран жеңең каныкей акырын басып оңдонуп. Мына ошондо баягы кайыпчынын үңкүргө азыр жөнөп калды эле. Бир жагына караса, эр Манастын көп малы жайылып жүргөн кез экен. Ошолордун ичинен атаңдын көрү кер борук экенеге тел борук, ошол жерге келдеми. Мына ошону каныкей буркурап ыйлап көрдеми. Кер борукту көргөндө, бабединге бата деп айт, уяктан ат айтып. Мына ошондо каныкей ичке жолун төтөлөп, кер борукту жетелеп, чыйырдыга келдеми. Аны муну дегенче, ачып көздү жумганча, кер борукту жеңекең курмандыкка чалыптыр. Баягы жан казандай кара казан бар экен, мына ошого салыптыр. Түтүн чыкпас баягы куу отундун баарысын таладан жыйнап алыптыр. Ачып көздү жумганча, мына ошону бышырып, кагылайын каныкей энесине бердеми. Чыйырды да энесин бир тойгузуп коюптур. Кер торпокту берген, бербей койгон соң, кер борукту союптур. Мына ошондо каныкей көңүлү бөлүнүп, үңкүргөдөн жатып бата албай, ошол жерде жата албай, чымын жаны чыркырап, андан ары кач деми, жердин бетин чыркырап, аянбастан бас деми. Мына ошондо каныкей көңүлү түрдү сөгүлүп, атаңдын көрү дүнүйө 60 сана 1000 мүшкүл каныкейге көрүнүп, казгалдак деген кайран куш кайрылбай учат тала деп, карындан чыккан бала деп, кең букардын шаарына тентип барам карачы, карындан чыккан бала деп. Мына ошондо каныкей чыйырдыны жетелеп, көңүлү бөлүнүп, ичке жолун төтөлөп, кең букардын шаарына эр белдей белестин эченин катары ашканда, жылан айлак баса албай, атаңдын көрү куу дүйнө ошол күндө карачы, кепичи жок байбакчан өлбөйт экен курган жан. Атаңдын көрү куу дүйнө, туура жолуң баштачы, капа болуп калбасаң, мен ушул жерге таштачы, букарды көздөй баштап кет. Атаңдын көрү каныкей, чыйырдыны таштап кет, карып калган чагымда кең букардын шаарына тентип барып нетейин, не мураска жетейин? Андан көрө бул жерде өзүм өлүп кетейин, ай менен кошо батайын. Айкөл Манас уулума кагылайын каныкей, мен бүгүн аякташа жатайын. Колуңдагы бөлүнтө бербе санаңды, аман эсен жеткиргин колуңдагы семетей элең аттуу баланы деп. Ошентип турганда, бул сөзүңдү ким уксун? Кагылайын, энеке, ай караңгы түн уксун, андан бөлөк ким уксун? Энекемден айрылып, тентип ыйлап, кайгырып, кең букарга барганда не мураска жетейин? Сиздин ала кетемин, кагылайын, энекем, аскар тоодой берекем деп. Ошондо Каныкей чыйырдыны жетелейт, чыйырды ыйлап буркурайт: «Айланайын, Каныкей, суусап кетсем, чайың жок, бутум тартар тайың жок, ушул турган букарга тентип барар шайым жок. Ушул күндө карачы, сапарым чукул чагында, а дүйнө кетер табымда, кең буккардын шаарына тентип барып нетем деп, андан көрө бул жерде азыр өлүп кетем деп, ай менен кошо батам деп, Айкөл Манас уулума аякташа жатам деп». Мына ошондо чыйырды мууну кетип салактап, көзү кетип алактап, мууну бошоп буркурап, ошол жерге бүк түштү, төбөсү менен тик түштү. Муну көргөн Каныкей жесирлигин билгизип, ушул турган жетимин колтугуна колтуктап, чыйырды да энесин айдалыга мингизип, кең буккардын шаарына качып кетип баратат. Эр белести ашып кетип баратат, чымын жаны чыркырап, боздоп кетип баратат, атаңдын көрү куу дүйнө. Мына ошондо Каныкей: «Эй, эки катын, бир бала, бул дүнүйө жалганга батпай кетип баратат, атаңдын көрү Каныкей кара жерге тынч алып жатпай кетип баратат, атаңдын көрү куу дүйнө, муну мындай таштайлын, касиеттүү Бакайкан». Ошондон эле кабара баштайын: Айкөл Манас курдашы, жан аябас сырдашы, бул дүйнөдө курбалдаш, а дүйнө кетсең ыймандаш, кою бирге королош, өзү бирге жоролош, касиеттүү Бакайкан, көптү көргөн даанышман, көзү көргөн алыстан, Айкөл Манас баатырга бир күндө үч жолдос болгон, ободон жылдыз бос болгон, касиеттүү Абакең бал менен тилин чайкаган, калк алдында сайраган, ак сакалын жайкаган, касиеттүү Абакең караңгыда көз тапкан, капилеттен сөз тапкан, көк ала калкан ойногон, Айкөл Манас барында алышканы сойлогон, ушул турган Эрбакай Айкөл Манас өлдү деп, о дүйнө жүзүн көрдү деп, көкүрөгү кирилдеп, сакал мурут бириндеп, эки этеги дирилдеп, эки көзү ириңдеп, Айкөл Манас кабылан о дүйнө кетип калды деп, чымын жаны чыркырап, жаздыктан башын ала албай жаткан экен буркурап. Мына ошондо Бакайкан бирөө кабар бергендей, «Жүр, батыр», – деп, Бакайды бир шумдукту билгендей, оң жагына толгонуп, таң кылайып атканда, тараза жылдыз батканда, элдин алды турарда, асмандан жылдыз басылып, жерге жарык чачылып, жан жаны бар макулук тушту жакка жашынып, ошол күндөн Эрбакай көңүлү бөлүнүп, 60 сана 1000 мүшкүл аманат жанга көрүнүп: «Кагылайын, Абакең, Манастан калган жетимди оозумдачы өбөм деп, жетимимди көрөм деп, чыйырды менен Каныкей жесиримди барайын, бир акыбалын сурайын, бир көзүмдү салайын», – деп. Ошондо Бакайкан көк жоологун токунуп, эрген ыктай олтуруп, атка Бакай мингенде, сылай сылай камчылап, көзүнөн жашы тамчылап. Мына ошондо Бакайкан көк жолокту шаштырып, алчаңдата бастырып, көңүлү бөлүнүп, алдындагы көк жолок жерден бир тал оттобой, шамалда күйүп токтобой, атаңдын көрү көк жолок аянбай чуркап алыптыр. Эми байкап Бакай эр белдей белеске жана чыгып барыптыр. Ошол күндөн Эрбакай эр белдей белестен тулпар оозун бурду эле, ар жака көзүн урду эле, тек кереметтүү Таласта как эткенден карга жок. Куйку эткенден кузгун жок, атаңдын көрү дүйнө шок. Мына ошону көргөндө талдын баары сулаган, тамдын баары ураган, такыр чаап сулаган. Чаң асманга бурулуп, ошол күндө карачы, кереметтүү Таласта таш талканы чыгыптыр. Атаңдын көрү көбөшкан, кез келгенин кырыптыр, өлдүм кылып союптур. Атаңдын көрү көбөшкан, түбүнө чогуу жетиптир, түгөл талап кетиптир. Мына ошону көргөндө касиеттүү Бакайган, агарып, өңү суюлуп, эки көздөн аккан жаш сакалынан куюлуп, чымын жаны чыркырап, Айкөл Манас, өлбөй кал, атаңдын көрү дүйнө. Бул өңдөнгөн кордукту, Бакай шорду көрбөй кал. Атаңдын көрүң аманат, ушу турган Семетей, бир өзүмө аманат. Семетейден айрылдым, алдырып ийдим жаманат. Айкөл Манас, кабыллан, эй, буркуратпай талаадан, мен шордунун алажат. Манастан калган Семетей, эй, Айкөлдөн калган чунагым, эр Семетей туягым, балтыр бешик чагында, талпын элек табында, Алокенин Коңурбай кайнап келген көп кытай чоң урушту салдыбы, кереметтүү Таласты так төбөдөн бастыбы? Атаңдын көрү көп манжу жана келип калдыбы, капилет уруш салдыбы, так төбөдөн тийдиби, алаканда кыргыздын жонунан кайыш тилдиби? Атаңдын көрү көп кытай олжолоп алып кеткенби, түбүнө чогуу жеткенби? Кайран катын Каныкей, доого кирсе күң болбос, отко кирсе гүл болбос, ушул турган канышты олжо кылып кеткенби? Семетейдин түбүндө кайнап келип көп кутай кече күнү жеткенби? Атаңдын көрү дүйнө, жаздыктан башын ала албай жатып калган мен кандай? Атаңдын көрү дүйнө, ушул жерден карачы, Семетейдин алдырдым канатымдын кайрылдым. Атаңдын көрү дүйнө, Семетейден айрылдым, төсүнө кайдан кайрылдым, төй кайтарам деп жүрүп, чунагымдан айрылдым. Кара байыр казанат, ушул дүнү карачы, кече күнү баягы алдымдагы көк чолок, жал куйруктан айрылып сопол болгон кезиби? Таңдын көрү дүнүйө, баатырлардан айрылып, ушул күнү мен байкуш көңүлүм бөлүнүп, байкуш болгон кезимби деп, ошондо Бакайган «Семетей» деп бакырып, Каныкейлеп чакырып, кереметтүү Таласта өзөн ылдый сыдырып, тоонун бетин кыдырып, бияка барып бакырып, чыйырдылап чакырып, чыңырып жүрөт эр Бакай, көзүнүн жашын арта албай, адамга акыл сала албай, мурдунун суусун тарта албай. Касиеттүү Бакайган чымын жаны чыркырап, атаңдын көрү Семетей, түптүр менин чынарым, Семетейди көрбөсөм, чын жазылбайт кумарым. Манастан калган туягым, жаңырыктуу кыядан, жалгыз элең уядан, атаңдын көрү дүйнө. Мына ошондо Бакайган чымын жаны чыркырап, бери жагына келди эле, бакырып ыйлап турду эле. Айкөл Манас ордого ак күмбөздүн жанында эми байкап караса, улуп чыкты кумайык, арандай оозун асманга ачып турду кумайык, ак күмбөздүн жанында жатып жалды кумайык. Мына ошондо баягы кумайыкты көргөндө жаны калбай бакырып, Бакай байкуш чакырып, «Кагылайын, кумайык, азыр мында кел деймин, айтканымды бил деймин, айткан сөзгө кир деймин, Каныкейдей жеңеңди азыр таап бер деймин» деп, ошондо баягы көрсө көңүл бөлүнүп, ушул турган Каныкей ичетинен суп көйнөк кийген доолуң эмеспи, 6 ай жылдык азапты билген доолуң эмеспи? Ушул турган калың жо абалтан байкап көрдүбү? Андан кийин Каныкей Семетейди качырып, өзү калып жашынып, бир айласын таптыбы? Атаңдын көрү калың жо андан кийин кыргызды так төбөдөн чаптыбы? Атаңдын көрү Коңгурбай, ушул күндө карачы, кытайды билген чоң калдай түймө чогуу жетиптир, түгөл кырып кетиптир деп, ошондо Бакайган жаны калбай бакырып, кумайыкка жалынып, «Айланайын, кумайык, карышкыр менен алышкан, түлкү менен жарышкан, ушул күндө карачы, каш кулак менен кабышкан, суурулап тоюпсуң, кагылайын, кумайык». Тектирдеги текени үйрү менен жоюпсуң. Кагылайын кумайык, эй, азыр иске сал деймин, Каныкейди тап деймин деп. Ошентип турганда улуу Кумайык ошол күнү, карачы, айтайын десе тили жок, куруп турду Кумайык. Атаңдын көрү кудуйда, Бакайдын айткан сөзүнө ылайык азыр жолго салыптыр, шимшип шимшип алыптыр. Өзөн ылдый жүгүрүп, арыстандай түйүлүп, тоонун бетин сыдырып, жердин бетин кыдырып, мына ошондо Кумайык ары бери жүгүрдү. Атаңдын көрү Бакайган Каныкей кайда кетти деп чымындай жанынан түңүлдү. Мына ошондо жанакы эми байкап караса, кайыпчынын үңкүрүгө жана жетип барыптыр. Керборуктун сазы кет Кумайык таап алыптыр. Мына ошондо, карачы, улуу Кумайык азыр изге салыптыр. Каныкейдин артынан эми жөнөп калыптыр. Аркасынан Бакайган көк чолокту камчылап, көзүнөн жашы тамчылап, кууп кетип каратат Кумайыктын артынан. Ошол күндө, карачы, ары бери басканда бууп кетип баратат касиеттүү Бакайган. Каныкейдин артынан, Кумайыктын жанынан чаап кетип баратат атаңдын көрү кудуйна. Ошол күндө Бакайган Каныкейди тапсам деп ич өрттөнүп, чок болуп, Семетейдей баланы азыр таап алсам деп эки көзү төрт болуп, чымын жаны чыркырап, а дүйнө кеткен Манастын арбагын айтып буркурап, артынан кууп жүргөндө, муну мындай таштайлы, каралуу катын Каныкей. Ошондон эле кабара баштайлы, кайран жеңең чыркырап, айдалы да чыйырды, колтугунда Семетей. Мына ошондо Каныкей дарман кетип, ич күйүп, арыстандай көз жайнап, ошол күндө, карачы, Каныкейде шор кайнап, чымын жаны чыркырап, баса албастан буркурап, чыйырдыны түшүрүп. Ошол күндө баягы чыйырдыга кеп айтат: «Кагылайын, энеке, ушу турган Семетей, 6 күн калдың ачкадан, эми өлүп кететпейм, дарман менен кетти», — деп. «Атаңдын көрү баланын ажалы бүгүн жетти», — деп. Ошол күндө Каныкей ыйлап турду буркурап. Чыйырденен кеп айтат: «Сыктабагын», — деп айтат, кайрат кылып кеп айтат: «Кагылайын, Каныкей, менин Айкөл Манас уулум». Ошол күндө, карачы, белин бекем буунган, аяламга чуу салган, Акмарал айда уйгулган, аяламды буйгулган тынарым балам болуучу. Тынары кетсе, карачы, тунжуру калат дечи эле. Туйгун Манас болуучу, туйгун кеттиң уядан, тунжуру калат дечи эле. Кара кашка тынары ушу турган Семетей, Манастан калган чынары ушу турган Семетей. Жараткан өзү колдойт деп, андан кийин жолдойт деп, кайрат кылып кеп айтып, Каныкейге бек айтып. Мына ошондо Каныкей көңүлү бөлүнүп, буркурап ыйлап турганда, кайран энең чыйырды эр белдей дөңсөгө азыр чыңа келди эле. Кең Таластын өзүнө абайлап карап турду эле. Атаңдын көрү куудуйнең эми караса, көз жетпеген алыстан оргу оргу чаң чыгат. Оргуган чаңды караса, касиеттүү Бакайган көк чологун камчылап, чымын жаны чыркырап келе жатат буркурап. Эр Бакайды көргөндө чыйырдыйлап чыркырап: «Айланайын, Каныкей, эй, ушу турган эр Бакай азыр келет артыңдан. Кагылайын, кулунум, Семетейди алып кел. Ушу турган эр Бакай кемтигин көрүп тоюнсун, Семетейди көргөндө кайрат кылып тоюнсун. Кагылайын, Каныкей, ушу турган Бакайдын үзүлгөнү улансын, чачылганы жыйналсын. Семетейди көргөндө бир кубан азыр чыркырап ыйлап кубансын», — деп. Ошондо баягы «Семетейдей чунакты алып кел» деп айтканда, атаңдын көрү Каныкей, эй, ыйлап турду буркурап: «Айланайын, энеке, каралуу башымда кандуу бетим жыртылуу, кара чачым жыйылуу, касиеттүү Бакайдын жүзүн кантип көрөм?» — деп, а «Көрөкчөң өлөм», — деп тетир карап, Каныкей ошол жерден бүк түштү. Муну ошондо чыйырды Каныкейге кеп айтат: «Эй, атан төөгө жүк артып, Селпилип сейилдикте жүрдүңбү? Атаңдын көрү каныкей, кең Таласта бак барбы? Баягы керилип жаткан чак барбы? Бакайдын жүзүн көрбөйм деп айтып турган жөнүң жок. Атаңдын көрү каныкей, ушу турган бул жерде сейилдикте жүрүүчү баягы жаңы келген жериң жок. Кагылайын каныкей, ушу турган эр Бакай, азыр жүзүн көргүн деп Семетейдин алып кел деп ошентип турганда, көрбөймүн деп каныкей ыйлап турду чыркырап. Колунан алып баланы муну ошондо чыйырды, колунан жулуп ал деми, моло ташта жетимди аркасына сал деми. Муну ошондо чыйырды, дарман кетип чалыштап, акырын басып арыштап, жаратканга жалынып, моюнга курун салынып, кайран энең чыйырды эр Бакайга жалынып. Алды жакка басканда арыстандай көз жайнап, мууну кетип шор кайнап, кагылайын энекең, 80 сөөк тырсылдап, бүткөн бойдун баарысы турган экен кырсылдап. Муну ошондо чыйырды, акырын басып күйүнүп, көкүрөгү кирилдеп, ошол күндө карачы, эки этеги бириндеп, эр белдей белеске эптеп чыгып келдеми. Муну ошондо карачы, атаңдын көрү дүнүйө, алды жагын караса, касиеттүү Бакайган келип калды бул жайга. Муну ошондо чыйырды, Семетейди көтөрүп, барбактатып күлдүрүп, эр Бакайды сүйүнтүп, алдынан азыр чыкканда касиеттүү Бакайган ыйлап турду буркурап. Атаңдын көрү Семетей, атаңдын көрү куу дүйнөң, арыстан Манас өлбөй кал, 6 айчылык табында, талпын элек чагында жетими мындай эле шумдук көрбөй калуу. Кечигип калчу мен белем, кереметтүү Таластан тентип эле каччу сен белең. Кагылайын, Семетей, бир өзүмө аманат, сени качырып элең ийдим жаманат деп ошондо Бакайган бөдөнөдөй кайран көз, бөлөк бөлөк жаш кетип, ителгидей кайран көз, ирмебей көзгө жаш алып, ыйлап турду чыркырап. Кагылайын, Семетей, 6 айчылык чагыңда качып кетер сен белең? Кордук көрүп, талоон жеп, шорго калчу сен белең? Беш таштын башы бек жайлоо, жайлоо бойлоп буркурап жатып калчу мен белем, кереметтүү Таластан качып калчу сен белең деп ошентип турганда, кагылайын, Канбакай ошол күндө жанакы төбөсү менен тик түшүп, эт бышымгай болгончо эси ооп бүк түшүп, муну ошондо чыйырды, коркуп кетип, ал жерден жөлөй калып баланы, Бакайдын башын жөлөп буркурап, эс алдырып чыркырап. Муну ошондо Бакайган чыйырдыга кеп айтат: Кагылайын, жеңеке, ушул турган Семетей, мындан ала качтыңбы? Ушул турган эр Бакай, атаңдын көрү дүнүйө, азабы минтип тартсынбы? Кагылайын, энеке, эй, ушул турган Бакайды кең дүйнөсүн кем кылып, Семетейдей баланы кең букарга качырып, атаңдын көрү дүйнө, кең Таласка жашынып таппай жүрүп, эр Бакай куурап гана өлсүн дедиңби? Кагылайын, энеке, качып мында келдиңби деп ошентип турганда, чыйырдыйлап баягы көздөн жашын куюлтуп, абке көз арамдын арамдыгын туюнтуп, болгон иштин баарысын айтып берип тур деми. Ошол күндө баягы өткөн иштин баарысын касиеттүү Бакайга айтып берди туюнтуп. Муну ошондо экишер көздөн жашын куюлтуп, көңүлү бөлүнүп, атаңдын көрү куу дүйнө, көздүн жашы төгүлүп, муну ошондо баягы абке көз арамдын жол жолдоп тапканын, ордосун талап алганын, муну ошентип турганда касиеттүү Бакайган чымын жаны чыркырап, Айкөл Манас барында каканчындын бежинде камаганда өлбөдүм, калдай менен шибесин карсылдатып, моминтип ошондо сабагандан өлбөдүм, кызыл дилде сары алтын талагандан өлбөдүм. Айкөл Манас барында кече коконго кордук салганда, атаңдын көрү ошондо алтынын талап алганда, башына мүшкүл салганда, андан өлбөй не болдум? Эчен эчен өлөргө чаң чыгарып чабышып, чаң каралаш салышып, жан чыгарып турганда, анда өлбөй не болдум? Эчендөөнүн барысын кыйратып, аттан түшүрүп, таш сыйынган кытайдын тазасынын барысын, эй, аттамынан түшүрүп. Мына ошондо баягы ыйлатып турган кезимде, кез келгендин барысын кыйратып турган кезимде, анда өлбөй не болдум деп, ошондо баягы алдырып койдум карылык. Атаңдын көрүң, абыке, көз арамдан эми кантип кутулдук деп, ошентип туруптур касиеттүү Бакайган, өз башын өзүң уруптур. Мына ошондо баягы, эй, ыйлап турду, жыйырды, боздоп турду Каныкей. Мына ошондо Бакайган Каныкей жүзүн көрө албайт, атаңдын көрү Каныкей Бакайдын жүзүн көрө албай, Айкөл Манас өлгөнгө 40 күнгө мезгил боло элек, кадала башын бере элек, мен кара бет чордулган, эй, калдайыктын бетин көрө элек, ушу турган Бакайдын кантип жүзүн көрөм деп, бул көрөкчөң өлөм деп. Мына ошондо Каныкей кандуу бети жыртылуу, кара чачы жайылуу, тетир кара туруптур. Муну көргөн чыйырды, ыйлап турду чыркырап, атаңдын көрү, куу дүйнө, эй. Мына ошондо карачы, калайык ыйлап, кан ыйлап. Мына ошондо Бакайган, эй, таңдын көрү, куу дүйнө, ушул жерден кетейин, атаңдын көрү, дүнүйө, ушу турган балага азык таап келейин деп, ошондо Бакайган ачып көздү жумганча, тоонун бетин сыдырып, тоонун бетин кыдырып, алты аркар, төрт эчки азыр атып келди. Эми атаңдын көрү, жанакы Каныкей менен Чыйырды экөөнө бышырып азыр берди. Эми мына ошондо Бакайган, эй, жердин бетин чалыптыр. Мына ошондо жанакы бир үңкүргө барыптыр, ар жагынан көрүнбөйт, бер жагынан билинбейт. Ошол үңкүр ичинде Каныкей менен Чыйырды экөөнү бирдей табыштап, ошол жерге багыштап кагылайын. Каныкей, ушул жерден кетпегин, кетип калып Бакайдын, эй, шоруна өзүң жетпегин, айланайын, Каныкей, ушул жерде жаткын деп, ошол күндө Бакайган түбү менен бетеге, тал талдан кармап булктеми, түбү менен бетеге такыр жыйнап алыптыр. Астына сызып өтүп кетет деп, алдына салып төшөдү. Мына ошондо баягы Семетейди жаткырды. Мына ошондо Чыйырды жатып, уйку кандырып, чырым этип жатышып, ошол жерге уктап калды талыкшып. Мына ошондо Бакайган эки чана сүт менен, эки тулпар ат менен, букарга жетер күч менен азыр жетип келем деп, алдындагы бууданды олбу солбу камчылап, кайра тартып кетти. Эми мына ошондо жанакы Каныкейге кеп айтты: «Кагылайын, Каныкей, ушул жерден качпагын, качып шорум кайнатпа, жыйнап берген азыкты чачып шорум кайнатпа, ушул жерден букарга качып шорум кайнатпа, мен келгенче күткүн деп, 6 күндөй күтүп ал. Мен келбесем, Каныкей, анан өлбөстүн камын жеп кеткин, кең букарды бет алып, анан Бакай келбей калды деп кеткин», – деп, ошондо Бакайган алдындагы көк чолдок олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, көрсө көңүл бөлүнүп, атаңдын көрү, дүнүйө. Мына ошондо көк чолок эңкейиштеп келгенде, элтең колу сайылып, өргө тарта бергенде, жал куйругу жайылып, тала түзгө келгенде, таманы жерде тарсылдап, арандай оозуң ачылып, кан аралаш ак көбүк омуругу чачылып. Ошол күндө Бакайган каарданып, бакырып, өзүнөн өзү күйүнүп, атаңдын көрү, куу дүйнө, чымын жанынан түңүлүп, жетип келип Таласка, теке чыган шыгайган так төбөдөн басыптыр, ары бери жүгүрүп. Ошол күндө жанакы малды таппай калыптыр. Ошол күндө караса, Жакып деген чочкоган, мына ошонун колунда тайтору чыгып бөлүнүп, көп жылкынын ичинен тайтору алдыга келип көрүнүп, ыктап турду тайтору. Ыйлап турган Бакайдын оң тизеден ошондо жыттап турду тайтору. Мына ошону көргөндө башынан нокто катты. Эми Баамединге бат айтып, сүйүнгөндөн Бакайган бери көздөй тартты. Эми бери жагынан келгенде Манаскандын ак борчук, ак борчуктун алды эми эр токумун токунуп, ичке жолун төтөлөп, чымындай жанынан чочунуп, бир адамга билинбей, жалгыз жанга көрүнбөй, касиеттүү Бакайган мына ошондо жанакы эки сана сүт менен, эки тулпар күч менен, Каныкейге жетсем деп. Чыйырды да энемди атаңдын көрү букарга, азыр узатып, азыр кетсем деп. Мына ошондо Бакайган эр белдей белестен аянбастан жол жүрүп, күндүз эмес түн катып, ат аябай жол салып, бир адамга билинбей азыр жолго салыптыр. Муну мындай таштайлы, кайран жеңең Каныкей. Ошондон эле кабара баштайлы. Баягы кар үңкүргө жата албай, жашыңа менен бата албай, баягы эчки текең эттери ошол жерде сасыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө ичинде эптеп жатыптыр. Ошол күндө Каныкей албан түрлүү ойлонуп, ушул турган жытына кайран бала Семетей орукчал болуп калат деп, дартман чалып калат деп, жаштайынан буну Семеңди ушинтип ажал алат деп. Муну ошондо баягы чымындай жанынан чочунуп, ошол жерге жата албай, атаңдын көрү куу дүйнө өзүнөн өзү корунуп, кирпиктин баары жоо болуп, алдыдагы кара тал көрүнгөндө кош болуп. Муну ошондо карачы, кайран энең Каныкей чыйырдыны жетелеп, ал үңкүрдөн чыгыптыр. Семетейди колтуктап, букарды көздөй жылыптыр. Атаңдын көрү куу дүйнө жаңы 3 күн болгондо жолго чыгып алыптыр. Муну ошондо баягы эптеп жетип барыптыр. Байтерек мазар бар экен, Байтерек ата дер экен. Тегерегин караса, керемети кең экен. Байтерекке келгенде, муну ошондо Каныкей ыйлап турду чыркырап, боздоп турду буркурап. Атаңдын көрү Байтерек эми чындап караса, бир уясын караса, атаңдын көрү дүнүйө бутагынын барысы, канаты куштун барысы уялабанда конуптур, ушул жерде болуптур. Муну ошондо баягы Байтеректин түбүнө жетип келип, Каныкей буркурап кеп салат: «Олияң ата Байтерек мазар болчу деп айтат, кагылайын, Байтерек мага окшогон карыпка ата болчу деп айтат». Муну ошондо баягы ыйлап турду жалынып: «Үзүлгөнүм мулачы, ачкан курсак тойгузчу, кагылайын, Байтерек. Ушул күндө карачы, Семетейди батырды бир өзүндөй болгузчу», — деп ошентип турганда, ыйлап турса чыркырап, атаңдын көрү куу дүйнө күңүрөнүп, күүлөнүп, бир өзүнчө сүйлөнүп, адамдан айтар тили жок. Муну ошондо Байтерек шамал болуп шуулдап, жан бүткөндүн барысы тегереги кыбырлап. Муну ошондо баягы муну укканда Каныкей алдан алыс кеттеми. Муну ошондо Каныкей: «Теги Каныкейдей жеңекең Байтеректей мазардан ушул сырды көргөндө амал кетип, күч кетти». Байтеректин бир жак бутак четинен, күн чыгыш жак бетинен ошондо табактай эле агыба сүт кеттиң. Каныкейдей жеңеңдин жалынганын Байтерек билип турат, көрдүңбү? Сүтү чыгып зыркырап, ийип турат, көрдүңбү? Муну ошондо Каныкей сүтүн ичип тоюшуп, ыйлаганын коюшуп, чыйырдыдай энекең сүтүн ичип тоюшуп, кайгырганын коюшуп. Муну ошондо жарыктык жаратканга жалынып, моюнга курун салынып, баягыдан демденип, муну ошентип карачы, үчөө бирдей эрденип, Байтеректин түбүнө жатып, уйку кандырып, ошол жерге жатыптыр, катуу уктап калыптыр. Түн ортосу мезгилинде 12 айры бугусу азыр мында келиптир. Ак бугу мында келген соң Семетейди көрүптүр. Семетейдей баланы ары бери ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, ээрчитип жолго салыптыр. Муну ошондо Семетей ак бугунун артынан сойлоп жүрүп калыптыр. Ээрчи мында барыптыр, чытырман токой ичине жана кирип барыптыр. Муну ошондо ак бугу Семетейдей баланы бир эмчегин салыптыр, эмизип алыптыр. Муну ошондо карачы, эмип турду Семетей. Атаңдын көрү куу дүйнө ушу турган бугусу эне болуп өзүнө билип турат, көрдүңбү? Бир эмчегин эмгенче, экинчи эмчек зыркырап ийип турат, көрдүңбү? Муну ошондо Семетей көңүлү бөлүнүп, башынан туман буу чыгып, атаңдын көрү куу дүйнө муну ошондо баягы ойгонуп кетип, Каныкей Каныкейден чуу чыгып, энесине жалынып: «Кагылайын, энеке, Семетейден айрылдык. Канатымдан кайрылдык ушул күндө, карачы. Ушул жерге баарыбыз жатпай өлөр экенбиз, ушул турган бул жерге батпай өлгөн экенбиз. Жол жолоп кетти деп, Семетейдей чунакты азыр алып кетиптир, түбүнө чак жетиптир. Кагылайын, энеке, ушул жерде турбастан, Манастан калган ак тинте кыйсып өмөм алайын, өзүм өлүп калайын, өзүмдү өзүм жарайын деп, ошентип, каныкей, Манастан калган ак тинте сабынан кармап алды. Эми өзүн өзүн жарардай, азыр өлүп каларда колунан кармап чыйырды. Каныкейге кеп айтат: «Кагылайын, каныкей, Айкөл Манас кабылан бала кезде барбактап басып кеткен жайы бар. Атаңдын көрүгү дүйнө, ушу турган баарысы колдоочунун баарысы колдоп келген жери бар. Кагылайын, каныкей, өзөн бойлоп карачы, ойдун тоонун сыдыргын, токой ичин кыдыргын. Андан кийин табылбай, Семетей көзгө кабылбай, муну ошондо жок болсо, анан жайын кыйсаңчы, аманатжанды бул жерден, ушул жерден кыйсаңчы», — деп, ошентип турганы. Муну укканда баягы кайран энең, каныкей, ойдо төмөн жүгүрдү, чымындай жанынан түңүлдү. Семетейди таба албай, адамга акыл сала албай, токой ичин карады. Муну ошондо караса, ок жыландай ойноктоп сойлоп кеткен жер экен. Кайран бала Семетей ойноп кеткен жер экен. Ошол жерге барганда, эми байкап караса, ак бугуну Семетей эмип турган кез экен. Төбөсүнөн буу чыгып, атаңдын көрүү дүйнө ойноп турган кез экен. Муну ошондо Семетей атаңдын көрүү дүнүйө бойлоп турган кез экен. Муну көргөн каныкей жетип келди чуу коюп, бугун менен иши жок, жетип келсе дыр коюп: «Айып болдуң, ак буку, караса көзгө илинбей кайып болдуң, ак бугу». Семетейди караса, кара чаар кабылан капталында чамынып, чолок көк жал арыстан жандай салып камынып, кабыландын баарысы колдоп калган кез экен. Айкөл Манас баатырдын колдогону бир тогуз орноп калган кез экен. Муну ошондо каныкей Семетейди кучактап алып келди зыркырап, чыйырдыга буркурап. Муну ошондо баягы көрүп турган, баягы көрсө, көңүл бөлүнүп, кыран турган Эрбакай жебеден мурун жетиптир. Каныкейди таба албай, чымын жаны чыркырап, карын күрдүн ичинен андан ары кетиптир. Эр белдей белестин эченин катар ашкандан, эчендебин эчен сай эрикпестен басканда, байтеректин түбүнө жакын жетип барганда, Каныкейди табыптыр. Муну ошондо Бакайган Каныкейге кеп айтып, Тайтору менен ак борчук чыйырдыга мингизип, Каныкей менен чыйырды экөөнө эр экенин билгизип, касиеттүү Бакайган колундагы Семетей мойнунан кармап буркурап, кучактап алып чыркырап: «Кагылайын, каныкей, 12ге келгенче ата жайын билгизбе, эне жайын туйгузба. 12ге келгенде ата эне жайын туйгузгун, кең таласка жүргүзгүн, Айкөл Манас баатырдын ата экенин билгизгин, кереметтүү кең талас жер экенин билгизгин, ак калпактуу кыргыз эл эл экенин билгизгин. Атаңдын көрүгү дүйнө аркаратып жеп турам, ушу турган Семетей качан келет деп турам. Кагылайын, каныкей, ушу турган бул күндө беш таштын башы бек жайлоо, жайлоо бойлоп жатармын, абыке көбөш арамдын 60 эрин атармын. 12 жыл болгончо Семетейди күтөмүн. Кагылайын, каныкей, 12 жылга түтөмүн. 12 жылда келбесе, анан өлүп аламын, курмандыкка өзүмдү ошол жерден чаламын. Кагылайын, каныкей, ушул турган Семетей таңдын көрүгү дүйнө 12 жылды күтөмүн. 12 жылы келбесе, көңүлүм бөлүнүп, чыңгордукту бул жерден көлүп алам. Каныкей, Семетей баатыр келбесе, ошол күндө чыркырап өлүп канаң алам, каныкей».